bizim buranın Antep, normal Antep çeşidinden yetişen çeşit. Şurada. Misте көчөттөрү бизде өзүнүн жергиликтүү сортторубуз дейт. Мөмөсү жакшы болгон бизде көчөттөр, бакчалар. Кожомолду 10-13 жаштарында экен. Көрүнүп атат болуш керек. Мөмөлөр 15 yaş. Кожомолду 15 жаштарында бир дарак дейт, мисте көч дарагы. Булардын баардыгы мисте мөмө. Жашыл алтын деп коет дүйнөдө. Өтө баалуу, ден соолук үчүн дагы баалуу, акча жагынан дагы өтө баалуу болгон бир бакча. Бул тараптарда азыр аябай бакчаларды куруп атышат дейт. Түркиянын өзүндө барган сайын жеш отургузуп, барган сайын аз жерден көп чим алууга аракет кылып атышат дейт. Ушул бакчалардан көрүнүш. Ушунда бир чекейин күчүкмүш. Бул даракта көрсөтөйүн, жашы бир аз дагы кичинерээктей көрүнөт. Бою кыскараак. Mesela gençlik kısırlığı fazla olduğu için araya bağ ekebiliyorlar. Mesela Antep mesela 12-13 yıl verim vermediği için o açığı ister istemez ekonomik olarak biraz rahatlamak için araya bağ ekiyorlar. Досубуз айтып атат, бул ортодогу жүзүмдөр дейт. Жүзүм, кээ бир жерде зайтун көрүп атабыз. Булар дейт, мисте биринчи урук көчөт эгилгенден бир 10 жыл, 15 жылдан кийин түшүм берген эскиден. Азыр эми эртерээк берип атат, бирок азыр деле кеч 4-5 жылдан кийин биринчи мөмөсүн көрө аласыздар. Эң эрте көрдүм дегендечи. Анан ошол аралыктарда ошо 10 жыл, 15 жыл күтпөй ортосуна мына окшогон жүзүмдөрдү өстүрүп, алардан пайда көргөн. 10-15 жылдан кийин мистеден пайда көрө баштаганда буларды уже түгүнөн алып салабыз дейт да. Бул жерде жүзүмдөрдү көрсөңүздөр болот. Аябагандай мындай түшүмдүү жүзүмдөр турат. Мындай точно билбейм сортторун башкасын подвоюн, бирок кургакчылыкка чыдамдуу бир жүзүм болуш керек. Бул биздин Кыргызстанда деле Жалал Абад областынын Аксай районунун Кызылжар айыл аймактарынан көрүп жүрөбүз. Ошо окшогон эски жүзүм бакчаларын. Кыскача ушундай.